урматтуу туугандар ә, пайгамбарыбыз мухаммад алейхисалам ә, пайгамбар болуп келгенде мекке эли пайгамбарыбызга өтө бир каршылыктарды көргөзгөн аллах тааланын ошол эскертүү ә, иретинде нух сүресін түшүргөн нух сүресінде ошол нух пайгамбарыбыздын коому аллага иман келтирбеген себептен жок болушкан да алланын азабы келген мына ошолорду аллах таала ә, мекке куроиштерине қияматқа шейін адамдарға үлгі қылып шол нұх сүресін айтқан ұшыны иншалла біріншіден өзім ана сіздерге баян қылып тәпсір қылып айтып берелі құдайым қабыл қылсын ауызу биллахи мина шайтан ражим бисмиллахи рахмани рахим инна арсална нухан иля қоми анаң дир мин қабл айятиҳим азабун алим аллах тағала айтып жатады ошо құранда кейбір жерде аллах тағала біз деп айтады кейбір жерде мен деп айтады мен дегені, мен деген сөз биз деген ошол арабтарда байлар бийлер падышалар сөз эки болбогондор кыйындар биз деп сүйлөйт экен да де, ал деген ошол менин сөзүмдү укпасаң жоқ болосуң шаардан чыгарып ийем деген маанини түшүндүрөт экен ошону аллах таала ең падышалардын падышасы кыйындардын кыйыны бүт ааламды жоқтан бар кылып жараткан менмин деп ошол тави деп коет өзүнүн улуктугун ошол биз деген маани менен берет аны периштелер же башканы кошуп ошо аллах таала мен өтө улуумун деген маанини айтып атат деп түшүнсөк туура болот аллах таала айтып атат әлбетте биз нух пайгамбарды өзіңдің коомуңа барып аларга оорутуучу азаптын келип калышынан мурда эскерткин деп элчи кылып жөнөттүк Егер алар иман келтірбесе, ушундай оору жиберем дейді аллах ал оору аларды бул дүйнөдө да оорутат дейді акыретте де да оорутат дейді оору туғандар, дине оорулары бар рухани оорулар бар жерге кирсин құдай сақтасын, орының көп түрі бар да мына ушундай ооруларды алла жиберем дейді, ал оры аларды эмне де дүйнөдө да оорутат дейт акыретте да оорутат дейтнух алейхисалам айтып атат коомуна эй ә, менің коомум албетте мен сілерге ачык айкын эскертүүчүмүн мен алланың пайғамбарымын деп нух алейхиссалам өзүнүн коомуна эмне кайрылып Аллаға аллага қыла, алладан корккула жана мага эмне башы ийгиле деп нух алейхисалам қоғымына кайрылып атат нух алейхисалам өзінің аты яшкуру болгон Шунчалық баяғы 950 жыл дау қылған себепті ел ұқпай қойып, ақырында топонсуға қауылып қоюы, сұран жүрісінде де айтады. Көп ұйылаған себепті, көп қайғырған себепті Нух ұйылаған пайғамбар, қайғырған пайғамбар деген атымен Құдай Тала бізге қабар береді. Яғфир аейсалам айтып атат егер сілер Аллаға сыйынсаңар алладан корксоңор жанамаға мага баш ийсеңер эмне алла силердин күнөөңөрдү кечирет дейді. аллах таала сілерді белгіленген бир убакытка чейін, белгіленген бір өлчөмгө чейин ажалға чейин ажал деген бұл арабтың сөзі, қырғысша толық которгондо мөөнөт өле тұрған уақыт деген маанини түшүндүрөт ажал жетиптир да деп өзға. өле тұрған уақытысы өле тұрған турган келіп тұр деген сөз мына ошол ажалыңар жетіп өлгенге чейин аллах таала силерди аман есен оорусуз ачарчылыксыз бір қиыншылықсыз соғышсыз қансыз аллах таала эмне қойып қояды дейді егер де алла тааланын белгіленген ажалы мөөнөтү келе тұрған болса эч качан кечиктирилбейт силер білген болсоңор силер түшүнгөн болсоңор дейді нух салам, аллах таалага жалынып жалбарып арманын айтып атат эй менің жаратқаным, эй менің құдайым, эй менің алла таалам мен өзімдің коомумду күндүр дағы даават қылдым, түндүр дағы даават қылдым. күндүзү дайыманға чақырдым, чакырдым дайыманға чақырдым. ыйманга чакырдым күндүзү да сага чакырдым түндөсү да саға чақырдым. күндүзү да диниңе түндөсү да сенин диниңе чакырдым деп нух алейхисалам ботодой боздоп ыйлап аллах таалага арманын айтып ататменин кылган чакырыгым менин кылган дааватым эч бир нерсе арттырган жок жоқ, бир пайда берген жок менин коомум менин элим менден качып қана туруп алышты дейт жана мен аларды ар бир даават кылганымда ар бир ыйманга чакырганымда сен аларды иманға дедим сен аларды кечиришиң үчүн мен ушул иштерди кылдым дейт ушундай дауат кылдым дейді. алар дейді. эмне кылды дейт қолдарын құлақтарына тығып алды дейді мен бағым киімдерін чүмкөнүп алды дейт васару киімдерін чүмкөнүп алды киімдерін оронуп алды асау мынау ушул нәрселерінде бут тиреп каршылык кылып катуу туруп алышты ватикбара ушундай бир бір кылды қылды шундай бір менемне ұқпай коюшту дейт Сумма инни даутухум жихара андан ки мен аларга даватымды ачык айкын кылдым, жашыруун да кылдым дейт. А бул деген ошол эл башкарган адамдар кафир болгон. Кээ бир адам көп кафир болгон. Нух алейхиссалам 950 жыл пайгамбарчылык кылган. А? 50 жашында, 100 жашында пайгамбар болсо, 950 жылдагы ошол пайгамбарчылык кылып элин коомун даават кылган ошондо ошол болгону сексен үч сексен төрт адам гана мусулман болгон бир аятта он үч он төрт адам гана мусулман болгон деп келет төрт баласы болгон ошонун үчөө мусулман болгон бирөө кафыр болгон кудай таалам бербесе кыйын экен коен жаткан аялы да капыр болгон туугандар ошол туугандарынан коркуп атса эл башкаргандан коркуп атса деп дааватымды эмне дейт ачык айкын кылдым дейт даватымды Сумма инни андан кийин мен дааватымды аларга ачык да кылдым жашыруун да кылдым дейт ачык да кылдым жашыруун да кылдым деген ошол эл башкаргандан коркуп атса бир туугандарынан коркуп башкалардан деп ачык да кылдым жашыруун да кылдым үйүндө да кылдым мындай бир кыргызча жеткиликтүү болуп айтканга мындай эме үйүндө да кылдым чүйүндө да кылдым базарында кылдым ак үйүндө кылдым көк үйүндө кылдым аяка бардым бияка бардым күндүзү да ыманга чакырдым түндөсү да ыйманга чакырдым деп эмне нух алейхисалам аллах таалага боздуп ыйлап атат силер алладан кечирим сурагыла албетте алла таала кечирүчү зат деп айттым дейді. силер алладан кечирим сурагыла албетте аллах таала кечирүчү зат деп айттым дейт силерге аллах таала асмандан удаам уда жамгырды жөнөтөтсилер алладан кечирим сурагыла албетте аллах таала силерге асмандан удаа уда жамгырды жөнөтөт жана силердин мал дүнүйөңөрдү көбөйтүп берет жана силердин балдарыңарды көбөйтүп берет жана силерге ушундай дарыяларды жана силер ушундай бактарды кылып берет деп айттым дейт нух алейхисаламдын коому ушунчалык бузулуп күндүр түндүр арак күндүр түндүр кумар күндүр түндүр сойкулук күндүр түндүр каапырлык мына ушул иш менен гана алек болуп калган да булар коом ушунчалык бузулуп баягы каапырлыктын туу чогусуна жетип болушунча болуп жетер жетіне жетіп қалғанды аллах таала жамғыр жамғыр деген нәрсені бербей тоқтотып -тоқ қойған, туғандар. ушундай бір аялдардың төрөөсү дағы тоқтоп қалған, ашаршылық болған, аға деле болбой ушундай бір рааяттарда айтат нух алейхисаламдын коомунда жер беті адамға толған дейді. нух алейхисалам ұшындай сүйлөгөндө радио толкундай болып сүйлөгөн сөзү бүт дүнүйөгө жер бетине тарап турат эле дейт сүйлөгөн сөзү анан ушундай болгондо алар дагы эле түшүнбөйт күндүртүндүр сойкулук күндүртүндүр арак күндүртүндүр кумар ушу иш менен алек болуп калганда эмне аллах таала жамгыр деген нерсени бербей койгон аллах таала аялдардын төрөөсүн токтоткон суулар жок болгон эгин зарлар бүт баардыгы куурап жок болгон анан ошол себептен нуха алейхисалам эмне деп атат силер алладан кечирим сұрағыла әлбетте аллах таала асман удаа жамғырды жөнөтөт жана силердин мал дүйнүөңөрдү көбейтіп берет жана силердин балаларыңарды көбейтіп берет жана силерге ушундай аға тұрған суларды дарыяларды егінзарларды қылып береді берет деп айттым дейді. мына туугандар тарихта хасан басри деген ирактық бір чоң бір ғалым өткөн өз доорунда өз заманасында ошол адам мечитте сабақ берип атса мечитте сабақ беріп атса Бір адам келіп, ақсақал, ата ұстаз, осият қылыңызшы, мен дейді, кедей кедейдің үстіне кедей ушундай бір қор болдым, қарыз болдым, қиналдым құдай таалам маған ушундай бір миллион миллиард болбосо дағы, елден, кем болбой бір баш көтеріп, жашайыншы, қарыз болсаң, жаман екен баяғы қарыз қарыз қарызым бар адамды көргенде, жаналғышты көргендей болып кор болдым дегенде а, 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 Қазан басырым не дейді, сен құдайдан кечирим сұрағын, құдайға қайтқын, тоуы қылғын, күнөө қылбағын, намазды өз уағында оқуғын, истихфар қылғын құдайдан кечирим сұрағым дейді. Бұл адам әміне үйіне кетеді. андан кейін, біраз уақыт убакыт өтүп да адам келет ақсақал, ата бағы осият осуият кылыңызчы мага ушундай айтыңызчы мен шундай бир балалуу болбодум эки аял алдым үч аял алдым төрт аял алдым төртөө тең төрөгөн жок жашым элүүдөн ашып алтымышка жакындап баратам мен өлгөндөн кийин дагы бир дуба кыла турган бата кыла турган куран окуп турган бир адам болсо деп тилейм кудай мага бала берсинчи мен эмне кылышым керек осият кылыңызчы дегенде эмне дейт сен кудайга кайткын тообо кылгын истигфар кылгын намазды өз убагында окугун кудайдан кечирим сурагын Құдай сага эмне бала берет дейт баягыл адам дагы кетет андан кейін ошол бир адам келіп, дағы ошондой осият сұрайды. ата устаз аксакал мага осуят кылыңызчы биз жашаган өрөөндө биз жашаған районды, биз жашаған регионды. Шындай бір жамгыр деген нерсе жауай, мал кырылып атат мал дагы өлгөн атат елдер дагы өлгөн атат ачарчылыка учурган атабыз кудайым бір жамғыр берсінші эмне кылышыбыз керек осуят кылыңызчы дегенде аксакал эмне дейт хасан басыри силер элиңе да айткын эл башкаргандарга да айткын кудайдан кечирим сурагыла кудайга кайткыла кудайга тообо кылгыла истигфар кылгыла намаздарды өз убагында окугула кудай силерге жамгыр берет дейт анан де. баягы адам эмне кетет анан бери шакирттери таң калып устаз биз таң калып атабыз дейт сизге үч үч адам үч башка суроо менен келди а сиз болгону бир эле жоопту айтып атасыз бул кандай дегенде эмне силер куранды окуган жок белеңер аллах таала курандын нух сүрөөсүнүн онунчу он биринчи он экинчи аяттарда эмнелерди айткан деп мына ушул эмне далил келтирген экен туугандар аллах таалам андан кийин аллах таала бүтүндөй адамзатка эмне кайрылып атат эй адамдар силерге эмне болду эмне үчүн алланын улуктугун ойлобойсуңар дейталлах таала силерди ар түрдүү абалда жаратты го дейт энеңдин белиңен чыгып А, атаңның белінен белінен шығып енең жатында 40 күн суюк болдың 40 күн қан болдың, 40 күн ет болдың анан ошол алты ай жети ай сегиз ай тогуз ай өтіп төрөлдүң анан падыша болуп алып эле бай болуп алып эле башка болуп алып эле мени унутуп каласыңарбы деп аллах таала бүтүндөй адамзатка мен силерди бир тамчы уруктан бир тамчы суудан жараттым элего деп аллах таала бүтүндөй адамзатка эмне кайрылып атат Алам тарау кайфа Аллаху, саба самаватин тибақо. Сілер ойлы ойсың арбы, сілер пекер ғылбайсын арбы, ақылыңарды іштейтпейсін арбы. Аллах таала жеті ғуат асман демне қандай қават қават қылып жаратты дейді. Ва жалал қомара фейхіна нұр, ва жала шамса сиража. Аллах таала мұна шол асмандарда ә? айды чырақ қылды дейді. Гүнді әміне, нұр қылды дейді ошол айдын күндүн нуру айга чагылат айдын нуру жерге чагылат алла таала куранда жетинчи кылымда окуганды билбеген жазганды билбеген жетим өскөн пайгамбарыбыздын тили менен жүрөгү менен ушундай бир улуу кабарларды астрономия илимин аллах таала куранда жетинчи кылымда эмне бизге баяндап атат аллах таала эмне силерди жерден жаратты жерден өстүрдү дейт бул деген аллах таала адам атабызды топурактан жараткан ой энебизди адам атанын сол кабыргасынан жараткан анан башкаларыбызды ошу ата себеп болуп жараткан мына ошону аллах таала эмне айтып атат мына туугандар азыркы күндө илим техника өнүккөн заманда мынабул химия илиминде менделеевдин таблицасындагы бүт ошол металл заттар адамдын денесинде толук бойдон бар алтыны дагы жези дагы күмүшү дагы башкасы дагы бардыгы эмне болсо ошонун бардыгы адам денесинде бар бул ошол алла таала адамды эмне топурактан жараткандыгына жүз пайыз андан кийин аллах таала эмне силердин бардыгыңарды жерге кайтарат дейт туғандар Бұл дүйнө ушундай убактылуу дүнйө биз баардыгыбыз өтөбүз бай болсақ дагы кедей болсақ дагы құл болсақ дагы падыша болсақ дагы құдайға ишенсек тағы ишенбесек тағы құдайға сыйынсақ та құдайды сөксек тағы миллион миллиард триллионду кучактасак дагы кайырчы болсок дагы өлөбүз туугандар мына ушуну аллах тағала эмне айтып атат эжеке аллах тағала силерди қайра эмне қияматта тирилтип чыгарат дейді мына ушул сөздөрдү аллах таала куранда жетінші кылымда баяндаганда мына ошол учурда каапырлар пайгамбарга каршы чыккан адамдар айткан адам өлгөндөн кийин тирилбейт тирилүү деген болбойт чирип кетет сен мухаммад айнып калгансыңбы эмнени сүйлөп атасың деп пайгамбарга каршы чыгышкан мына туугандар ошондо аллах таала кыямат сүрөсүнүндө экинчи аятында экичи үчүнчү аяттарда аллах адамдар ойлойбу дейт кудай биздин сөөктөрдү чогулта алабы тирилте алабы кантип адамдар ойлойбу дейт мен керек болсо ушуга чейин деген ар биринин колдорунун іздерін, колдорунун тақтарын отпечатка пальца деп коебузбу мына ушул нерсеге чейин ар адамды мен керек болсо өзі, тағы өзүмдөй кылып тирилем деп жетинчи кылымда кудай таала куранда берген жетинчи кылымда мына бұл нерсени англиянын окумуштуулары лондондун окумуштуулары 1818 жылдан бері, 197 жылдан бери изилдеп келет бул эмнени айтып атат эмне деген нерсе өзі бул деп изилдесе меникиндей башканыкындай ар бирибиздикиндей колдун так жер бетинде жок экинчи адам атадан тартып тақ кыямат күнгө чейин канча адам өлдү канча адам жашап атат канча адам төрөлөт мага окшош буга окшош башшо бирөөгө жарашып төрөлүшү мүмкін бірақ бұл эч мүмкін емес ешқашан еш качан ешқашан еш эч не деген чуда не деген керемет эмне деген күч мына бұл нәрселер туғандар оқығанды билбеген жазғанды билбеген жетим төрөлгөн кедей жашаған мискин болып өлгөн пайғамбарымыз мухаммад алейхи салам тили құдай жүрөгү құранда кудай таала куранда жетинчи кылымда эгиз да окшобойт туғандар америкада европада рекеттер бандиттер башкалар канча миң доллар берип өгөлөтүп таштайт экен да билинбесин депчи банктанча доллар евро уурдаганда билинбесин деп эки үч айдан кайра эле өзү пайда болуп калат канча миң доллар берип башка бирөөнүн терисин каптап салат экен да билинбесин деп бул тирүү организм тигини тээп чыгып кайра эле өзү пайда болуп калат Не деген чуда не деген керемет эмне деген күч буларды кудай таала куранда пайгамбарыбыздын тили менен жүрөгү менен жетинчи кылымда айткан туугандар аллах тааланы тааныштын екі жолы бар бірінші ақылды иштетиш керек алла таала жыгачтан бізге алма өрүк алмурут мезалчар жүзін барын шығарып береді уйдың өзі емес тезегі де бізге пайдалы алла аллах таала уйдан бізге сийдик менен қанның ортосунан тезек менен кандын ортосунан апабагай сүт береді мына ушуларды ойлонуш керек біріншісі екіншісі құран алланың сөзі хадис мухаммад пайгамбарыбыз сөйлеген сөз діни кітаптарды окуш керек ана ушул нерсе менен аллах тааланы тааныйбыз Ошоға туғандар нұқ сүресінің қалған аяттарын Құдай буюрса эмки тафсирибизде улантабыз Құдайын буюрса аллах таалам аманчылык берсе емікі тафсиринде улантабыз ошого туугандар куранды окуңуздар менен жашаңыздар намаз оқуылы, Ха, ә, намаз көп адамдар айтып қалат, мен ошо басташым керекле деп. Құдайым 5 уақыт намаз парз. 1-2 малдан да бастап, ақырына-ақырын 5 уақат өтсеңіз болот. 1 дос, 2 досты чақырат. 2 дос, 3 досты чақырат. 3 дос, 4-5 досты чақырат. Ошыға бір аракет kıлады. Ошоға Құдайға, э, Аллаһым, атқан таңға шүгүр, келген кешке шүгүр көп жақсы болады, туғандар. Ошол себептен, э, ә, Алла Таланын таныйлы, бұл дүние уақыттыру امام برضو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته